7-nji kanalda jumalık analitikalık berüüsü studiyada men Merim Taşıbekova. Salamatsızbı. Algaç bugünkü çıkarılıştın kıskaça mazmunu. Kütüüsüz kelgen kırsık, Batken menen Jalalabadta sel jürüp, bir neçe üy bülönü turak jaysız kaltırdı. Koronavirus ildeti bir günde miñden aşuun adamdan tabılıp, jüzgö çukul jarandın ömürün ala baştadı. Al emi ölkö medicinası kardu virus menen küröşürde turuştuk bere albay jatat. Kırdaldan payda izdegen şılуындар, dары-дармектерди катып койгон кампалар табылды. Ал ортодо суроо талап күчөгөн дарылар натыйжасыз болуп чыкты. Эл башына түшкөн сыноодон саясий упай топтогусу келгендер кимдер? Илдет күчөгөн малдан пайдаланып, арзан пиар жасаган күчтөр. Ушул жана башка маалыматтарды 7-нчи каналдын кабарчылары кеңири талдап баяндашат. Ал эми азыр болсо апта ичиндеги болуп өткөн окуялардын кыскача түрмөгүн сунуштайбыз. Düşönbü 13-cü iyul, Aguyaldında 10 çaktı adam parlamentik şaylonun mönötün jıldırış kerek dep narazçılık aksiyasına çıktı. Batken oblasının Lelik rayonunda sel jürüp 38 iri müyüzdü maldı ağızıp ketti. Alternatifti olimpiadanın 3-cü etabının jıyıntığında 97 okuçu en jogorku bal alıp jeng 3'ü dep tavıldı. Şeyşembe 14-cü iyul, Sorunbay Jeenbekov Bişkek'teki birinci medisinalık jardam görsütü boyunca jarandardı kabul aluu üçün açılgan tünkü stasyonarga bardı. Borbordok Şaylo Komissiyası KSDP Siyasi Partiyasının parlamentik şaylogu karata ökülderin kattoodon baş tarttı. Jarandık aktivistler hijama arkılu koronavirustan gelip çıkan virustuk pnevmaniyanı ayıktırı mümkün degen malumatı jar saldı. Botanikalık bahtın 3000 çarşı metri örtönüp getti. Şarşembe 15-ci iyul, dary-дармектерди кымбаттатуу максатында кампада сактап отурган шылуундар колго түшүрүлдү. Бул күнү Баткен облусунда коомдук тамактануучу жайлар жабылды. Бишкекте түнкү стационардык пункттар ачылып, бейтаптарды кабыл ала баштады. Окуу жайга келишимдик негизде тапшыруучуларга негизги тесттик босого баалы 105 болуп төмөндөтүлдү. Бейшембе 16-cı iyul, Чүйдө күнүнө 100 000 дана беткат чыгарган өндүрүш жолго коюлду. Бул күнү пневмонияны COVID-19 деп эсептөө тууралуу буйрук чыкты. Эл башына түшкөн оор сыноодон арзан пиар жасап, элди дүрбөлөңгө түшүргүсү келгендер тоскоолдук жаратып жатканын коомдук ишмерлер билдиришти. Базаркоргон районунун Арстанбаб айылында сел ташкыны жүрүп, 4 турак жайды бузуп кетти. Juma 17-ci iyul, COVID-19 менен күрөшүүдө эл аралык донорлордон жалпы 506 миллион доллардан ашуун каражат келген. Кыргызстанда коронавирустун жайылышына себепкер деген 5G технологиясы орнотулган эмес. Ош шаары тез жардам унаалары менен камсыздалды. Базаркоргон районундагы Арстанбаб айылын сел каптап, 4 турак жайды жараксыз абалга кептеген. İşembe 18-ci iyul, EAEP'ten Ökmötter Aralık Kengeşi koronavirustun jayılışın aldınalı boyunca komplekstü plan kabul aldı. Koronavirustu darılı protokolun kariyadan karapçıgu çeçimi kabul alındı. Borbordok Şaylu Komissiyası parlamentik şaylonu ötkörüge jumşala turgan summanı 446 milyon 900 min som dep özgörttü. Бул аптада дүйнөлүк пандемиядан кыйналып турган түштү келин удаа келген жаратылыш кырсыктары кыйнады. 12-13 июлда жүргөн сел кыштуу тайлындагы жолдорду, арыктарды жана көпүрөнү жууп кеткен. Үйлөргө чейин кирген суу электр энергиясын зыянга учураткан. Ал эми Баткен шаарында жүргөн сел бир унааны агызып кеткен. Жалалабад областынын Базаркоргон районундагы Арсланбаб айылында болсо мөндүр жаап сел каптаган. Күтүүсүз келген жаратылыш кырсыгы 4 турак жайды бузуп, 12 үйдүн короосуна зыян келтирген. Өкмөт бул аймактарда орун алган суу ташкынынан келип чыккан зыянды эсептөө менен алек. Айттырбай келген кырсык алгач Лейлек районунда башталган. Катуу жааган жамгырдан кийин сел жүрүп 53 ири мүйүздү, 10 майда малды агызып кеткен. Жаратылыш кырсыгынын жалпы чыгымы 3 миллион 227 миң сом деп эсептелди. Бүгүнкү күндө өздүк курам ошол жерге жардамга кеткен. Ошол жерде кетилген чыгымдар, жабыр тарткан семалар такталууда.
Көп узабай жаратылыш кырсыгы Баткен районунда катталды. Бул жолу сел мурдагыдан катуу келип, суу башы, Бозадыр, Каратокой айылдарына чейин жетти. Бир мектеп, балдар бакчасына жана 15 турак үйдүн короосуна кирген, 6 турак үйдүн ичин суу каптап, буюм тайымдарын агызып кеткен. Көпчүлүгү жаңы конуштар болгондуктан короодогу курулуш материалдарын суу алып кеткен. 72 жаштагы Чолпонай Матисаеванын үйү толугу менен жараксыз абалга кептелген. Баткен районундагы селдин жалпы чыгымы 8 миллионго чукулдады. Бир эле кызыкты, бул баарын бузула турган үй болуп калды, жерабет системек. Бүтүн дагы жаман болду, бүйүгү дагы жаман болду. Энди мындай бул үйүн бузулбайт эле, кайра-кайра келгендиктен чүтүп тез бузулуп калды. Менде ушул материал бар деп, ушундай чыгач басып койгон болчу, үй салам деп. Курулуш материалы. Анан шиферлер бар болчу, мына шиферлер агызып кетти. Бар шиферди 30-40 шифер каптыр калганы. Алып кетти. Бир үйгө жете турган 120 шифер бар эле. Он бешинчи, 16 июль күндөрү Жалал-Абад облусунун Арстанбаб айыл аймагында дагы сел жүрдү. Кыргызстандагы белгилүү туристтик аймактардын бири Жайкызы, коноктордон арылбаган Арстанбабтагы турбазаныдагы суу ташкыны каптады. Мында жашаган калк негизинен келген эс алуучулардын эсебинен жан багышчу. Быйыл пандемияга байланыштуу жабык турган эми мектеп жаратылыш кырсыгы катталып жергиликтүү тургундардын шайын кетирди. Зыян тарткан жерлердин баардыгын оңдоо түзөө иштерин азыр баардык мобилизация жумуштарын жасап атабыз. Кудай буйруса 1-2-3 күндө бул жумуштун жыйынтыгы чыгат. Касиет Мырзабаева кырсыктаган үй бүлөлөрдөн ири агымдагы суу келген учурунда жаш наристеси сел алдында калуу коркунучуна кептелген. Айыл эли сактап калууга жетишиптер, мындан улам үй ээси өздөрү аман калганына шүгүр келтирүүдө. Бирок тилсиз жоо турак үйүн толук жараксыз абалга алып келген. Баланы алдыга киргенде эшигин ачып кайтып чыга алмай калды. Экөө туруп калды. Мен шөрдө жалып болуп энди балам келсе балам мак кыз өрүп сен апа дейди деп özüm sağlığım yaş mesutu. Şimdi ağırıp kaldım. Kendine el yurt esen bulsun. Gelip adamlar alıp çıkıp gitti. Enchesten. Hükümetlerimizden adamlar geldi. Арстанбабтагы тилсиз жоодон 4 турак жай толугу менен жараксыз абалга кептелсе, 16 турак үйгө зыян алып келген. 4 автоуна өтүүчү көпүрө жарактан чыккан. Жеринде ыкчам иштер жүргүзүлүп, ОКМ'ден 26 куткаруучу жетип барган. 2 хово автоунасы жана 2 экскаватору тартылып, жана 26 кызматкер кол күчтөрү менен ошо үйлөрүнө суу кирген турак үйлөрдүн ичин тазалоо жумуштарын жүргүзүп атабыз. Жогоруда аталган аймактарда катталган сел авто жолдорго дагы зыянын тийгизген. Мындан улам өлкө башчысы жол транспорт министрлигинин онлайн кабыл алууда бейтаптарга тоскоолдук жаралбашы үчүн жолдорду тезирээк тазалоону тапшырды. Кечээ мына селдер жүрдү. Мөшөлөгөн жамгырдан, катуу жамгырдан кийин жолдорду алып кетти. Тондо, лейлекте ички жолдорду алып кетти. Алар боюнча иштер жүрүп атат. Сиз айткан сел жүрүп кеткен жерлердин баары жолу ачылган. Ремонтторду тоңдо береговой укреплениялардын баарын жасап толукканда уже жасалды жумуштар. Зардалы жакта где-то бир суткага движение токтолуп, аякта дагы бүт жумуштар жасалды. Проезд бар. Ошо Сванан жолунда айрды 3 саатка где-то проезд токтолуп, бүгүнкү күндө бүт эмелердин баары тазаланып, проезд бар. Базар Коргон районунун Арстанбаб айылында сел кесепеттерин жоюу иштери бүгүн дагы уланууда. Ага жергиликтүү тургундар дагы тартылган. Кооптуу кырдаалда өпкөнүн кагынып, оорусу сууктан улам күчөшү мүмкүн экени дарыгерлер тарабынан эскертилген. Ага ылайык Арстанбаб эли кошумча стационарларга муктаж болуп турат. Дарыгерлер бар, фаптар бар, бардык жерде. Базар Коргон району дагы бүгүнкү күндө өтө жакшы даярдык менен өздөрүнүн жумуштарын алып барып атат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги дагы эскертүү билдирүүсүн таратты. Анда 18-19 июль күндөрү нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу Ош, Жалал-Абад, Баткен, Ысык Көл, Нарын облустарынын тоолуу жана тоо этектеринде сел жүрүшү мүмкүн. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Жумалык үчүн. Кыргызстанда 17 июлдан тартып коронавирус менен пневмония чогуу эсептеле баштады. Демек, эки илдетке кабылгандар тең акысыз дарылана баштайт. Өпкө кагынуусунан жабыркагандар менен коронавирус илдетине кабылгандардын саны 25 миңден аша турган болду. Ал эми каза болгондордун саны миңге чукулдады. Илдетке кабылгандардын саны кескин өсүп, бейтаптардын абалы оорлогон күндөн бери стационарлардагы абал да курчуган.
Кычкылтек концентраторына зар болуп, аба жетпей өмүрү менен кош айтышкандар болууда. Мындай кырдаалда адам өмүрүн сактап калуунун аргасын издегендер дарылоодун ар кандай ыкмасын сунуштай баштады. Айрымдар кан уюп, тромбтор пайда болгондо хижама ыкмасы менен уюган кандарды чыгарып таштоого болот деп чыгышты. Бирок салттуу медицина өкүлдөрү мындай ыкма жардам бербесин, а түгүл кооптуу экенин айтып эскертишүүдө. 18-ci iyulga qarata Qırğızstanda COVID-19-ga çaldıqqan 1264 adam jaŋı qatdaldı. Pnevmoniya men organdardı esep qalganda koronavirus juqturgan uçurlardın sanı 25047-ge jetti. Allardan içinen ooruqanada darılangan 4495 beytap jana üy şartında darılangan 2742 adam ayıqqan. Al emi 858 kişi qaza boldu. Коронавирус жуктурган 4345 адам ооруканаларда дарыланууда. Ооруканада жаткан бейтаптардын ичинен 1402 адамдын абалы оор, 70 киши жандандыруу бөлүмүндө жатат. Бийлик өкүлдөрүнүн коронавирус менен пневмониянын статистикасын бириктиргенде сандар кескин өзгөрдү. Буга чейин коронавирус илдети менен өпкөнүн сезгениши өз-өзүнчө саналып келген. Өлкө боюнча илдетке кабылгандардын жалпы саны 24 миңге чукулдады. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму өкмөткө өпкөнүн кагынышы менен коронавирусту эки башка санабоо тууралуу сунушун расмий билдирген. Саламаттыкты сактоо министрлигинин буйругу менен эми дарылоонун ыкмасы өзгөртүлгөн алгоритм менен жүрөрү белгилүү болду. COVID-19U071 коду менен киргизилип, ал эми клиникалык эпидемиологиялык лабораториялык тастыктоосуз пневмониялардагы U072 коду менен кирди. Мындан ары ошол саламаттык сактоо министрлигинин дагы буйругунда бул U071, U072 COVID лабораториялык тастыкталган COVID-19, андан сырткары клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 деп эки код менен статистика жүргүзүлөт. Жугуштуу илдетти эки ат менен каттап коомчулукка жарыяланышы менен өкмөт жарандардын сынынан оолак болуу аракетин көргөн деп сыпатташат. Анткени кескин түрдө көбөйүп жатышына пландуу иштин жоктугу деп күнөөлөп келишет. Статистиканы кошуп койгондо биз дүйнө боюнча 7-чи орунга чыктык. 1 миллионго канча адам өлүп атат деген статистикада. Булар ушу жагынан негизи качып ачкан да. Дүйнө жүзүндө ичинен мындай жакшы көрүнөм деген. Коронавирус илдетин медицина даарылай албай башаламан оорун алган учурда элдик ыкманы колдонуп хиджама кылуу менен ооруну айыктырса болоорун айтып чыгышты. Маалыматты активист Алмаз Райымбеков өзүнүн мисалына таянып коомчулукка жарыялаган. Анын айтымында хиджама ыкмасы аркылуу өпкөнүн астында топтолуп уюп калган канды тазалоо менен кислороддун жетишинче жол ачып берсе болот экен. Мындай кырдаалда өмүрүн сактап калууга далбастагандар ал сунушту да колдонуп көрүүгө аракеттенип калышкан эле. Ошол хижама тартканда өлүк баягы жакшы кандар катуу айланып, бул чыкпайт. Никогда жакшы кан хижамадан чыкпайт. Именно өлүк кан чыгат. Мындай айтканда жөн эле мёртвый кан, курс лишний. Ошолор кийин барып ана тромб создавать деп да. Анан ошолор чыгып кеткенден жаңы кан өзү организм баягы жеп аткан тамактары, витаминдери жаңы канды ошол жакшы мындай жаңы канды пайда кылат дагы, анан ошондой эле кудай болсо организм жеңип чыгат экен. Ал арада социалдык тармактарда тараган хиджама менен пневмонияны дарылоого үндөгөн жарандардын демилгесин адистер акылга сыйгыс жорук деп баалайт. Хиджама азыркы учурдагы пневмониядан сактайт деп мен медициналык адис катары буга кошула албай койчумун. Себеби деген пневмония мезгилинде адамдын организми өзү алсырап турат, өзү кычкылтек аз болуп дене кычкылтеги зар болуп турат, кан айлануу жакшы жүрбөй турат. Бул хижаманы кое турганда өзүн учуру болот. Так азыркы пневмонияда вирустук пневмонияда хижама жардам берет деп мен буга такыр кошула албайм. Илдет ырбап кеткендигине байланыштуу ооруканалар бейтаптарды кабыл алууга чама чаркы чак келбей, көпчүлүк жарандар медициналык жардамга муктаж болуп жатышты. Андан улам өлкөнүн ар кыл аймактарында стационардык борборлор иштеп баштады. Ага кошумча түнкү стационардык борборлор да бейтаптарды кабыл алууда.
Tünkü stasyonlar bolup açıldı. 120 koyka. Geçe gün açıldı. Açılgan günüyle biz bu yerden 121 oğruluk işleri kayrılıştı bizde. Biz onlara ambulatorduk, yanında bu yerde stasyonardık, jardan görsettik. Bunun açılgan sebebi elge en jakşı payda bolup atat. Emine degende azı mına görüp durastar, bu yerde kança oğruluk kişiler oturat. Uşulardın bağrı bu yerde medisinal jaktan консультация алышып, керек болсо укол, бунтур мышечный, бунтурный процедураларды алып кетишет. Илдет ар кандай кырдаалга кептеди. Жарандар өз алдынча дарыланууга жан уруп башташты. Дарыгерлердин жолдомосу жок эле рентген аппараттарга түшүүнү туура көрүп жатышат. Ал ооруну так айтып берүүгө мүмкүнчүлүгү болбойт. Мындан улам компьютердик томографиялар гана ооруну так айтууга жөндөмдүү. 20-чы кылымдын 1970-жылдары курулган. Эки өтөң эми 1970 дебейм, ушунда аябай эски аппараттар бир күндө 200 адамды камтый алат флюорографическое обследование. Анан кийин багыл жайында сезон убакта 200-300 болуп кеткенде уже аппаратыбыз бай эски болуп эме өткөндүктөн эски аппаратта аспаптар ысып кетет, ошондо бир аз токтотуп, неме кылып, музатып кайра иштетип турабыз. Ушул 200-дөн ашкандан кийин аппараттарыбыз кыйналып калат. Бул жагынан да азыр республикалык штабта көтөрүлүп атат. Ошко дагы рентген аппаратын койдуртуп, ошол компьютердик томограф аппаратын койдуруп бергенге карап атышат. Бишкекке бирди, Ошко бирди деп карап атышат. Ош аймак аралык бириктирилген клиникалык ооруканасы 9 миллионго рентген, 7 миллион 811 200 сомго эндоскопия жана эндохирургия үчүн аппаратура, 3 миллионго операциялык стол сатып алат. Ноокат аймактык ооруканасы 7 миллиондон ашык суммага дары жана ПЦР тесттер үчүн реактив сатып аларын жарыялады. Жалал Абад облустук үй-бүлөлүк медицина борбору 2 миллионго коргоо каражаттарын ала турган болду. Кыргыз медицинасы 30 жыл ичинде техникалык жактан жаңыртылбай эски бойдон калганын пандемия далилдеди. Эми гана көңүл бурууга мажбур кылды. Өзгөчө алыскы аймактар медициналык аппараттардан алсырайт. Аймактардагы ооруканалар коронавируска каршы күрөшүү үчүн бир катар тендер жарыялашты. Бул тууралуу маалымат мамлекеттик сатып алуулар порталына чыккан. Сапар Акунбеков, Урмат Мамбеталиев жумалык үчүн. Илдеттин оор түрүнө кабылып, калктын бир бөлүгү жан алекетке түшүп жаткан мезгилде бейтаптардын кайгысынан жеке капчыгын кампайтууну көздөгөндөр да чыкты. Суроо талап күч болуп жаткан дары-дармектерди баа дагы жогорулаганча деп катып койгон шылуундардын кампалары табылды. Бааны негизсиз жогорулатууну көздөгөн бул жалгыз учур эмес экен. Буга окшогон 27 факт катталганы бир чети таң калдырса, бир чети элдин ачуусун келтирди. Ал ортодо дал ошол суроо талап көп болуп жаткан дарылардын бир катары натыйжасыз болуп чыкты. Атүгүл кээси тескерисинче зыяндуу экенин тиешелүү адистер 15 июлда президент менен болгон жолугушуу учурунда айтып чыгышты. Кээ бир препараттарды кайра-кайра колдоно берүү көнүп кетүүгө алып келет экен. Ал ортодо Россияда коронавирустун вакцинасы табылып, сатыкка чыкканы айтылууда. Ошондой эле илдеттен дарылай турган Авифавир дарысы сынактан ийгиликтүү өткөнү маалым болду. Ага бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму да көңүл буруп, кызматташууга кызыктар экенин билдирүүдө. Коронавируска байланышкан вирустук пневмониядан дарылоого керектелчү медициналык препараттарды катып алгандар кимдер? Бул аптада дары-дармектер катылган кампалар табылып, элдин оозун ачырды. Өкмөт башчы Кубатбек Буроновдун айтымында бул сыяктуу 27 факт катталып, кылмыш иштери козголгон. Медициналык каражаттардын, анын ичинде маскалардын баасы негизсиз кымбаттатканы үчүн 4 иш каралып жатат. Мыйзамсыз ташып келүү боюнча 13 иш сотко чейинки өндүрүшкө каралып жатат. Кампаларда катып алып, дары-дармектерди жасалма тартыштыгын атайлап жасап жаткандар боюнча 2 иш боюнча сотко чейинки өндүрүшү башталды. Дары-дармек сатуу менен шугулдангандардын мындай ташпордугуна коомдук ишмер Назгүл Насиева капа болуп ыйлаганын айтат. Өзү да сыркоо болуп, дене табы 40 градуска чейин көтөрүлгөндө дары издеп Бишкекти түрө кыдырып таба албай айласы куруган. 10 күндөн бери ушундай көрүнүш кайталанып келгенин айтат. 10 күндөн бери биз издеген ошол эле Клексан, ошол эле Гепарин жок болуп атат, болсо дагы 15 миңден 12 миңден сатып атат пачкасын. Өзүнүн баасы 2000
800 российский рубль бизден 3000 бирде кылатта. Дарынын жетишсиздигинен жаш өмүрлөр кыйылып жаткан маалда адам өмүрүнөн акчаны артык көргөн шылуундардын булгулугу өз элине жасаган кастык катары бааланууда. Биз эмне кылсак азыр ошо дарларды биз салабыз. Мен азыр кайра азыр аптекага барамын. Мен азыр дагы ошо аптекадан дары издеймин. Бул нерсе токтош керекпи же токтобой эле өлөрүш керекпи? Бир нерсе кылгылачы мээрим. Элдин үнүн жеткиргилечи. Мына мен кызым азыр 14 жаштан кызым ооруп атат. Мен ооруп атамын. Канча адам өлүп атат уже не могу. Кирешени элдин саламаттыгынан жогору койгон шылуундардын аты жөнүн эл билиши керек деп коомчулук талап кылууда. Эл арасында чоң казат кыймылынын мүчөсү Сыймык Жапыкеевдин бир тууганы да дары дармек бизнеси менен шугулданат экендиген маалымат тараган. Бул маалыматты Сыймык Жапыкеев төгүндөгөн жок. Элей менин бир тууган байкем. Нурбек Акжолтоев, Нурбек Жапыкеевич. Мен Жапыкеев болот, да? Эмушлар спекулянт болуп атышат менин бир туугандарым, бирок адилеттүүлүктү айтыш керек. Он эсе көтөргөн ушулар. Үчөө бар буларчы. Фармамир деген бар, баарыбыз билебиз. Лекарь. Фармсервис. Бүт, ну, дарын бизнесинин үстүндө турган бар политиктер турат. Артыкбаев, Акжолтоев, Нурбек Жапыкеевич, Бабанов турушат үчөө. Ушул. Өлкөдөгү белгилүү дарыканаларда иштеткендердин аты жөнү деле коомчулукка маалым. Сыймык Жапыкеев санап өткөндөрдөн тышкары бул бизнес менен шугулдангандардын арасында Жантөрө Турдубаев, Светлана Чумаева, Жолдошбек Эсенбеков, Майрамбек Шакиров, Азиза Кенжеева, Бакыт Жетигеновтардын аттары аталып келет. Алардын айрымдары дары-дармектерди дүңүнөн саткан ишкерлер. Парламент спикери Дастан Жумабековдун жакын тууган жек жааттары экени айтылып келет. Аптека менин масканын баасы 27 сом деп турат. А, это было. Интернетте жүрөктүн үшүн алган маалыматтар көп болгон сайын калктын дары-дармекке болгон суроо талабы да артууда. Айрымдар элден уккан маалыматы боюнча жардам берсе бербесе деле эл көп колдонгон дарыларды сатып алып колдонуп, ал тескерисинче саламаттыкка терс таасирин тийгизген учурлар жок эмес. Алсак, айрым антибиотиктерди көп колдонгондуктан бейтаптар стационарга келип түшкөндө колдонулган акыркы муундагы резервдик препараттар таасир этпей калып жатыптыр. Бул тууралуу башкы клиникалык фармаколог Аида Зурдинова президент Сооронбай Жээнбеков менен болгон жолугушууда белгиледи. Этот дефицит не был бы, потому что на сегодня бизде антибиотиктерди өтө көп сунуштап жатышат. Стационарга келгенче эле бейтаптар башка антибиотиктерди кабыл алган болушат. Бизде акыркы муундагы резервдик антибиотиктер келип жатат, бирок аларды бейтапка колдонсок таасир этпей калууда. Мындай жол менен кете берсек, экинчи толкун башталса эмне болот? Андыктан дары-дармектерди башаламан пайдаланбаш үчүн кандын курамын аныкташ керек. Кандагы прокальцитониндин деңгээлин аныктап, ошого жараша бактериалдык инфекция бар же жок экендигин, ага вирустук инфекция кирип кеткен жокпу билсе болот. Мындай жол менен антибиотиктерди башаламан колдонууну жокко чыгаруу мүмкүн. Натыйжалуулугу далилденбеген препараттарды пайдаланып, капчыгын жукарткандан башка пайда таппаган бейтаптар көп. Калк арасында арбидол, ингавирин, эргоферон сыяктуу дарыларга суроо талаптын көптүгүнөн коомчулук дүрбөлөңгө түшкөн. Бирок дал ушул дарылардын вируска каршы натыйжалуулугу далилденген эместигин ак халатчандар эскертүүдө. По поводу клинического протокола наших препаратов сейчас. Бүгүнкү күндө ингавирин жана арибидол, эргоферон сыяктуу вируска каршы препараттарга коомчулукта көп суроо талап жаралууда. Бирок бул дарылар биздин клиникалык протоколго кирбейт. Себеби алардын натыйжалуулугу далилденген эмес. Бирок социалдык тармактарда жана массалык маалымат каражаттарында ушул дарылар тууралуу көп айтылгандыктан элибиз дал ушул препараттар эң таасирдүү деп ойлоп алышкан. Суроо талаптын көптүгүнөн алардын баасы кескин жогорулап кетти. 100 сомдон 700 сомго чейин көтөрүлдү. Бейтаптар акчасын натыйжасыз дарыга коротуп, бирок анын пайдасын көрө албай жатат. Ошонун айынан биздин клиникалык протоколго ишеним төмөндөп, дарыгерлер начар дарылап жатат деген пикирлер пайда болууда. Минтип дары-дармектерди байма-бай башаламан колдонуу организмдин ага көнүп кетүүсүнө алып келерин дарыгерлер эскертишет. Андыктан ар ким айтканды кымбатына карабай сатып алып колдонордун алдында жет өлчөп бир кесүү керек. Анын үстүнө соңку мезгилдерде дүйнөлүк медицинада коронавирус илдетинен дарылоонун жаңы ыкмасы колдонула баштаганы айтылууда. Бул илдет организмдеги өнөкөт оорусу бар жерлерге топтолуп, канды уютуп, тромбтордо пайда кылары айтылууда. Демек илдеттен сакайуу үчүн антибиотик же вируска каршы препарат
колдонбой, уюп калган канды суюлтуп, организмден чыгарып таштоо керек экен. Ал ортодо Россияда коронавирус илдетинин вакцинасы сыноодон ийгиликтүү өтүп, сатыкка чыкканы маалым болду. Ошондой эле илдетке каршы Авифавир аттуу препарат боюнча иликтөөнүн жыйынтыгы күтүлүүдө. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму да кызыгуусун жашырбай, бул боюнча Россия менен кызматташууга даяр экенин билдирген. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Жумалык. İldet el üçün kızmat kılgan jakşı adamdardı arağızdan alıp ketti. Bul aptada ıktiyarçı olup beytaptardı darılığı bel baylağan 22 jaştağı Adinay Mırzabekova göz jumdu. Al Bişkek'teki stasyonalardan birinde abalı orto jana jeñil beytaptar teylenüüçü kızıl zonada 11 gün iştegen. Adinay'dan ölümünü eki taraptuu pnevmoniya sebep bolgon aytılıda. Göz ötkönden keyin al erdik medalı menen sıylandı. Jaş kızdın ölümü köpçülüktün kavurgasın kayıştırıp ökündürdü. Элдин мындай маанайын байкаган айрым күчтөр бул окуяны да оппоненттеринин бетине көө жабуу үчүн пайдаланууну көздөп, ар кандай жаман сөздөрүн агытты. Эл башына оорсуно түшүп, кооптонуу күчөп турганда да кырдаалды өз пайдасына колдонууну көздөгөн эпчилдер чыгат экен. Алар элди дүрбөлөңгө түшүргөн маалыматтарды бөлүшүп, саясий оппоненттерин каралоо менен алек болушууда. Коомдук ишмерлер жана элдин сый урматына ээ болгон инсандар саясатчыларды оор кырдаалда элди дүрбөтпөөгө чакырууда. Жеке кызыкчылыгын алга жылдырбай, өлкөнүн бүтүн бүгүн ойлогон адамдар гана чыныгы саясатчы боло алат. Дүйнөлүк пандемия айрымдарга оорсуну алып келсе, кээсине жеңил пиар жасап, элди дүрбөтүүгө мүмкүнчүлүк түздү. Жер жүзүндө коронавируска байланышкан кырдаал менен күрөшүп жатканда, айрым саясий күчтөр радикалдуу кадамдарга чакырык жасоо менен алек. Алардын мындай кадамына өлкөдөгү экономикалык абал ыңгайлуу шарт түзүп жаткандай, эгемендүүлүк алган 30 жылдан берки колунда бийлиги жана көйгөйдү чечүүгө бардык мүмкүнчүлүгү бар туруп, өлкө байлыктарын мите курттай талап, карызга батыргандарда азыр өздөрүн кырдаалдан оолак кармап, сын göz salıp durgan uçur. Her bir ayda kandaydır bir okuya bolu atat. Yani oşul okuyada kimden kanday bolu atkan biz küzet öyle gelet avuz da. Tura, kimisi pış boldu, kimisi mış boldu. Bul dile uşunday. Bir kuday görsete bir kançı vaktan gün aç kaçıyıp kılat. Bunu cölle elge körünü olayın degen eken. Bunu cölle elge bir birlikte bir kişi var eken oşan işte olayın degen eken. Эл алдында өзүн жакшы көрсөтүп, арзан пиар жасаганды билгендер үчүн жакшы кырдаал түзүлгөндөй, ал эми популизм менен алектенбей, унчукпай өз ишин аткара бергендер ачуу сынга кабылууда. Интернетте фейктерди жалдап алып, өлкөдөгү саясий абалды курчутууну көздөп жаткандардын көбү буга чейин бийликте олтуруп, эл байлыгын тоногондор деп сыпатталат. Ошолор фейктерге төлөп берип жаткан акчасын жана шайлоого катып отурган каражаттарын көзгө көрүнбөгөн вирус менен күрөшүүгө жумшаса, натыйжалуу болмок деген пикирлер айтылууда. Өлүм менен өмүрдүн күрөшүп аткан мезгилинде элдин арасында жекече саясий упай чогултканды токтотушуп, улам сороңдо бар жерден чыгып интервью берип, ар жерден бир билдирүү таратып, бийликти, өкмөттү жамандаганды токтотуп эле турса. Күнөөлүүлөрдү издегенден көрөктү Колунан келген адамга бир шприц болсо да жардам берсин, бир таблетка болсо да берсин. Анын бардыгын таразалалчу Кудай деген бар. Өз алдынча түйшүк менен алып урушуп жатканда, жарандардын саламаттыгы үчүн күрөшүп, ажалдын ооздон суруп чыгуу аракетин көргөн ыктыярчы кыз да каза болду. Адинай Марипова болгону 22 жашта болгон. Жарандарды дарылап жаткан учурда илдетти жуктурганы белгилүү болду. Оор кырдаалда жардам берип жүрүп, ажалга моюнсунган кыздын эрдиги бааланып, өлкө башчы эрдик медалин ыйгарды. Мамлекет башчысы Адинайдын ата-энесине, туугандары менен жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтты. Учурда Адинай сыяктуу студенттер стационардын кызыл зонасында иштеп жатышат. Бул окуядан чоң сабак алышыбыз керек дешет. Булар үчүн дагы жетиштүү кийим жана каражаттар ошол атайын кийимдер жетиштүү болуш керек. Алар ар убак алмаштырып, бир жолку кийинилген кийимдер керек экен ал учурларда. Бирок алар бизде тилекке каршы жетишсиз болуп атат. Мына ошол жактарын абдан дикат карап, жакшы жетиш керек. Бирок өкүнүчтүү жер, мына күндүзгү стационар, башка жерлерде ошо оорулар келип атат. Ал жерлер тилекке каршы кээ учурларда бир оорунун бир булагы, очогу болуп калышы мүмкүн. Себеби ал жерге ар кандай адамдар келип жатат. Ал жердеги коопсуздук чаралары кандай? Кээде бир көрүп калсаң, андай деле сакталбаганы дагы көрүнүп жатат.
дары-дармектердин тартыштыгы бир кыйла жолго коюлгандай болду. Турциядан керектүү дары-дармектер алынып келинди. Андан мурдараак Россиядан гуманитардык жардам келген. Учурда жетишпей жаткан медициналык препараттар дарыканаларга таратылган. Бирок ансыз да кооптонуп турган элдин жүрөгүнүн үшүн алган кайгылуу кабарларды бөлүшүп, интернетте негативге толтургандар да жок эмес. Теле алып баруучу Асоль Молдакматованын Путинден жардам сурап кайрылган видеосу коомчулуктун кескин сынына калган. Бирок муну менен токтоп калбай, Чеченстандын өлкө башчысы Рамазан Кадыровтун дарегине жардам сураган кайрылуусу тарады. Официалдуу органдарды атта өтүп, тилемчилик жагдайы туура баага татыган жок. Мы просим вас помочь народу Кыргызстана. Нам очень нужна помощь, и мы надеемся, зная ваше чуткое отношение к кыргызскому народу, что вы поможете. Жанагындай өзүн пиарлоо, өзүн жанагы күйүп ишүү багытында калпелешүндөй официалдуу органдарды аттап өтүү жанагы кыймыл аракеттерди интернет булактарында бул өтүү туура эмес, эртеңки күнү буга чек коюш керек. Чет өлкөнүн мамлекеттери кандай гана болгондо официалдуу бийлик өкүлдөрү менен кеңешке келет. Алар да оокатты бекер бербейт. Ошол келишим негизинде ошол жардам бергендерин эртең кайра кайтарып бериш керек. Анан жөн эле жалдыра берсек, эртеңки күнү бизди мамлекет катары эч ким сыйлабай калат. Интернет айдыңында ар ким өз оюн эркин жаза алат деген менен ойлонбой сүйлөп Онтовой оору алып келгендер четтен чыгууда. Муну байкаган драматург Бурул Калчабаева өзүнүн Facebook-тагы баракчасында жаман кабарды таратуунун героздук менен кемчилик издөөнүн арты жакшылык менен аяктабасын эскерткен пост жазган. Героздук көзөткөндөн да көзү тирүүлөрдөн да орунсуз кергиштеп кемчилик таап туруу жаман адат. Билип билбей көзөткөн адамдын сүрөтүн өз сүрөтүңөрдүн катарына коюу алып жатасыңар. Көзү өткөн адамдын энергетикасы жансыз. Туура көрсөңөр, сүрөтүн алып койгула. Сөздү калтырсаңар деле эл түшүнөт. Эгерде биз бири-бирибизди душман көрүп атсак, бири-бирибизди жырткыч көрүп атсак, бири-бирибизди кечире албасак, башыбыздан бул бале кетпейт, күчөйүшү мүмкүн. Ошондуктан биз сөзсүз дегенде биринчи руханиятыбызды оңдойлу. Ар бирибиз өзүбүздү мен күнөөлүүмүн. Мына менен ката кетти. Ушул пайгамбарлар мен күнөөлүүмүн дейт эле. Bu dünyada dağı mizamdın altında, mamleketinin altında cöpere turgan günler var. Birok hazır al teriştüre turgan uçur emez. Hazır biz biri yürüyüzde kucaktaşa turgan uçur. Biri yürüyüzden, cürögüyüzden geçirişe turgan uçur. Kırgız birliği bayırtıdan jakşı tilek jarı mırıs degen sözdü biyik bağlaşkan. Orup jatsada eç uakta avalın jaman dev aytkan emez. Jakşı sözdün artı jakşılığa alıp gelet degen işeniminin kıynalıp dursa da jakşı degen sözdü oğuzdan tüşürçü emez. Ajigit Matraimov, Aziz Samar Bekov, 7-nji kanal, Jumalık üçün. Sizler hafta içindeki uruntu okuyularga salesip salgan jumalık analitikalık programmasına koyu oldunuzlar. Ben sizler menen koştoşom, ildetten saktanıngızlar, amandıkta görüşölü.